Өзү да кайрып бересиң. Сен кайрыбай эле тура бергин. 172, 73 экен. 70 гарантия экен да, а? Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн 1-июль 2020-жыл, достор. Ноокаттын Зулпуев айыл өкмөтүндөбүз. Зулпуев айыл өкмөтү бул Ноокатка кире бериште жайгашкан. Ушул азыр метр менен дагы тартып көргөздүк. 1,73 сантиметр, эми мынча айтканда 1,70 сантиметрге гарантия менен ушул жылкы сатууга чыгып атат. Азыр бул жылкыга толук мүнөздөмө берип өтөлү, достор. Аябай чоң, аябай сыны келишкен. Бул жылкы жашы боюнча айтканда 3 жашта, 3 жаш болгондо бышты, туугандар, бышты жашына толду. Мынакей, туугандар, караңыздар, сыны келишкен. Бул жылкынын породасын айтсак, породасы энеси аябай чоң, энеси бою 1,85 сантиметр бээден туулган. Бул аттын атасында орлов аралашмасы бар экен, достор. Караңыздар, жанына келип көрсөңүздөр, адамга жагымдуу. Бул тору аттын баасына келип азыр токтолобуз. Бир сыйра мындай буту колун көрүңүздөр, сынын байкаңыздар. Өзүңүздөр кандай ат экенин комментарийге жазып кетсеңиздер болот, туугандар. Бери кайта бер, бери. 3 жаш болгондо дагы 2 жыл чоңойгон болсо, туугандар, энесиндей эле 1,85 сантиметр боюна жете турган түрү, өзүңүздөр байкап көрүп турсаңыздар керек. Такасы, аркаңкы буттары такаланыптыр, такага турушу аябай жоош экен. Ушул тапта 4 килограмм арпа жемин жеп атат экен. Жылкыны аябай багып, дагы чоңойтуп, бери кайта бер. Сынга мине турган дагы түрү бар экен, достор, караңыздар. Кайманатын айтсак, кайманаты Прада кайманатындагы. Бул аттын баасы 7000 долларга коюлуп атат. 7000 доллар, бул сом менен эсептегенде 500,000 сом болуп калат экен, 500 000 сом. Андыктан, туугандар, мынакей буту колун бир сыйра тартып көргөзөйүн. Өзүңүздөр мынакей баалаңыздар кандай ат экенин. Биздин Муз ТВ каналынын сынчылары сындасаңыздар болот. Аябай чымындап атат азыр. Ноокатта күн ысыктыгына байланыштуу бул атты мындай чуркатпай эле коелу. Буту колу таза экен. Өзүңүздөр келип көрсөңүздөр дагы атка баа берсеңиздер болот, туугандар. Мынакей. Эми аттын басыгын сиздер менен чогуу жанынан бир көрүп коелу. Бастыра берчи. Атка баа берип, атты сынап көрүңүздөр, достор. Ат жаккан болсо, комментарий жазып, атка сиз жазган комментарий аябай маанилүү деп ойлойм алган адамга. Андыктан келип кетүү үчүн бул жерде Ноокат шаарына келесиздер. Ноокатка келип, ушул атты көрүп, атты баалап, атка баа берип кетсеңиздер болот, туугандар. Ноокаттын кире бериши, перевалдан түшө бериши. Мынакей, көкүрөк тарабындагы бир сыйра сиздерге тартып көргөзүп берейин. 7000 доллар. Кайманаты Прада кайманатындагы, энеси аябай чоң экен. Өзү негизи жакшы атты мындай жакшы бээ туйт деп коет. Бул аттын энеси дагы 1,85 сантиметр бээнин чыккан ат экен, туугандар, мынакей, караңыздар. Андыктан алдыда номерлер жазылды. Ошол номерлер аркылуу аттын ээсине байланышып, бул Прада кайманатындагы атты көрүп кетсеңиздер болот. Жашы 3 жаштагы бышты. Мынакей, алысыраактан дагы силерге тартып көргөзөйүн. Номерлерге чалыңыздар, биздин каналга катталып кетсеңиздер болот. Бул видео жакса, класс басып, бул видео менен жылкы группаларга бөлүшүп кеттиңиздер, туугандар. Андыктан бүгүнкү көргөзүүнү биз соңуна чыгарабыз. Саламатта калыңыздар. Мынакей, туугандар, атты.